Юбилейлик жылдары өттү эле. Бир беш улуу адамыбыздын юбилейлик чыгармачыл иштери өттү. Ошондо биздин музыкалык мектеп аябагандай зор, ошол чыган инсандарыбыздын чыгармаларынан, күйлөрүнөн, аларды үйрөнүп аткарууда аябай жакшы такшалган өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп берди. Бул жакшы деңгээлде өткөрүлгөн. Ошол жерде мыкты окуган окуучуларыбыз, комузчуларыбыз, пианино черткен жакшы музыканттарыбыз, аккордеон черткен жакшы окуучуларыбыздын баардыгы ошол чыгармаларды аткарууда өзгөчөлүктөргө ээ болду. Чыгарма аябай биздин шаарда жакшы деңгээлде өткөрүлдү. Ошондо дагы спонсорлор катышты. Биз азыр ошол окуучуларды кичине аз болсо дагы жаңы жылдык белектер менен куттуктап коелу. Миргүл эжеке, бул жерде сиз уюштуруучу болгонсуз, мына окуучуларга жеткизип койсоңуз, окуучулар үчүн керектүү аз болсо дагы ушундай бир кичинекей белек. Анан бул жерде бизге спонсор болуп келип атат. Биздин маданиятты спонсорлор дайыма колдойт, Аллага шүгүр. Биз себеби спонсорлорсуз көп иш чараларды өткөрө да албайбыз, себеби биздин кийимдерибиз бар, чыгымдарыбыз бар жана башкасы. Азыр мына Замир мырза өзүнүн инициативасы менен биздин маданиятты колдоп, жаңы жылды колдоо көрсөтөм деп келип турат. Замир мырза, ушу шаардын патриоту силерсиңер, шаардын жаштарыны ээрчиткен дагы силер болосуңар, шаардын жаштарыны белгилеген дагы, жакшы жактарын көрө билген дагы, ошого бир шык берген дагы силер болосуңар. Мына биздин ишмерлер силер болосуңар да. Мына шайлоолордо жана президенттик жолугушууларда мен сөз алып, шаардын мындай бир шаар жөнүндө мындай коргоо кылып сөз айтканымды мен дайыма байкап жүрөм. Дайыма выступление алат да. Ушу жаштарды байкап, шаардагы проблемаларды мындай кичине көтөрүп жеткизип жүргөн бир активдүү биздин жигитибиз да. Мен ушинтип баалаймын да. Өзүнүн ишканасында жакшы иштерди алып барып атат. Биз сыймыктанабыз мындай жакшы жигиттерибиз, жакшы биздин сүлүктүү инсандардын ийгилигине биз албетте сыймыктанабыз. Булар жаш, ал алда келечек чоң аябай. Булар алы депутат боло тургандар, булар алы чоң жетекчи боло турган биздин келечектүү жаштарыбыз. Ошондуктан кол сунуп, мына бүгүн биздин жаңы жылды куттуктап, мына биздин музыкалык мектепке дагы жакшынакай керектүү буюмду алып бериптирсиңер. Проблемасынын бир кичине эмеси чечилип калды. Бул да, бул жакшы нерсе. Биз өтө ыраазычылык билдиребиз. Силерди дагы жаңы 21-жылда ушу ишканаңарда, үй бүлөңөрдө дайыма жакшылык коштоп жүрсүн. Алла Таалам абалы ден соолук берсин. Алла өзү колдосун. Ишиңер, ушу алдыңа койгон ишиңерди Алла оңдосун. Ден соолук, жакшылык каалап, кичинекей бизге ушундай болот, эжекелер. Жаңы жыл менен баарыңыздарды, жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жакшынакай эмелерди өзүңүздөр өткөрүп, аткарып, бүгүн жакшы майрамдайбыз. Чоң рахмат, Давлет Баратовна, сизди дагы жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Мына канча жылдан бери маданият бөлүмүн ушул жетектеп, эл үчүн кызмат кылып атасыздар. Силерге дагы жаңы жылдык үй бүлөлүк бакыт, дайыма балдарыбыздын жакшынакай кубанычында сайрандап жүрөрүңүз.